Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Салам, менин атым Нуркан. Мен жөнөкөй кыргыздын кызымын. Бош убакта кино көргөндү жана китеп окуганды жакшы көрөм. Бирок ар бир кыздай эле мен өзүмдүн келбетиме жана ден соолугума көп көңүл бурам. Сулуулук салондорунда жана медициналык борборлордо кардарларга кылган мамилеси жана тазалыгы мага коркунуч жаратпайбы деп көп ойлоном. Ошол себептен мен аларды текшерүүнү чечтим. Силер менен мен, Нуркан Жолдошова, жана «Бал шекер» долбоору. Меня зовут Нуркан Жолдошева, проект «Бал шекер». Можно? Можно эмес да. Эмнеге? Врач принимать этет бизди. Можно? Скажите. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Саламатчылык, келиңиз. Проект «Бал шекер», Нуркан Жолдошева. Колунан кармаса болбойт белки? Мындай көтөрүм деген. Мына. Независимый Көрүнүп атабы? журналист, ага. Мен журналист болом. Мен азыр байкеге келип айттым, уже силердин пациентиңер болдум. Мен айткам, мен келгенче бахиланы кийип алдым, мен келгенче даярдап коюшат менин столумду. Даярбы? Кирип көрөлү дегенбиз. А камералар мен менен. Эмнесин көрөсүңөр? Инструменттерди кантип обрабатывать этесиңер? Мен пациентмин да. Ооба. А пациентке бул интересно го деп ойлойм. Болуптур. Отлично. Кирсеңизби? Киргизебиз. Сиз ал жакта текшериш укугуңуз жок. Биз ошо инструмент алып келген жерлерди гана көрөбүз. Макул. Сиз жок, мага инструменттерди алып келип бериңиз, обработанный, таптаза инструменттер. Азыр могул жерге алып келип коюшум керекпи? Да. Анан болду, уже стерильность жок болот. Жок, мени алып киресиңер да бир кабинетке, туурабы? Анан могул жерге отурат. А, бул жерге отурам, э? Ооба, креслого отурат. Пол здесь грязный. Бир күндө канча уборка кыласыңар? Анын эсебин албайбыз. Эмнеге? Жок. Эмнеге албайсыңар? Сиз эми азыр эртең менен, түштө, кечкүрүн дегенде айтып атасыз. Жок, бир күндө бир жолу жуйсуңарбы? 10 жолу да болушу мүмкүн. А, 10 жолу да жууп коесуңар. Бул 10 жолу жуулган эмес да. Тазалап турушу мүмкүн, ал зависимо. А общий уборкада үч жолу кылабыз. Эртең менен обязательно бактерицидный лампа менен, түштө, кечинде кетет бактерицидный. А так по мере возможности. Тазалап турасыңар. Ооба. Отдельно иголкаңар барбы салганы? Каякта? Мынага менен ушунга салабыз обязательно. Вот так вот закройте, пожалуйста. А бул колдонулгандар уже. Ооба, муну колдонулган. ыргытылат. Ушул эле кылдыңар бүгүн, ушул эле болдубу? Биз ушуну салып туруп, биз жөнөтөбүз ушул боюнча. Каяка жөнөтөсүңөр? УМО деген бар, билесизби? Ошол жака жөнөтөбүз. Долбоорлор бар, өздөрү келет, алып кетишет экен. Бул эмне? Кайсы бул? Таза шприц, неме, иголкалар да булар. Чистый. Эми колдонулган булар. Булар колдонулгандарды. Колдонулган. Пожалуйста, крышкасын жаап сактагыла, анткени мунун ичинде Полный жабылып турат. УМО боюнча договорлорубуз бар, кайсы күнү алып кетет, бүт андай. Бар, э? Десеңиз, аптека жолмон менен. Полка чистая. Полка чистая. Ушул вата менен колдоносуңар беле? Ооба, бирок азыркы убакта көбүнчө вата почти колдонулбайт. Буларды кандай кыласыңар, ваталарды? Ушул боюнча салып койсоңорбу? Жок, булар али специальный немеде келет да, анан обработка кылат. Обработка кылынат, э, булар? Кээде күйүп калат, кээде күйүлгөндөн кийин оңдой калат да, цвети өзгөрүлсө кээде. Цвети өзгөрүлүш керек да негизи. Ушундайды колдонсоңузчу, бир айда сенин ватаң кир экен го, эмне тазасы жок дегендер да болот. Жок, эми силер жооп бересиңер да, алар айтат. Түшүндүрөбүз. Силер түшүндүрүшүңөр керек негизи. Булар эмне, одноразовыйбы? А? Булар одноразовый, булар Ооба. многоразовый, э? Жок, мыналар одноразовый болот, мыналар многоразовый болот. Жок, байке, могулар многоразовый болот. Мына туура. Могулар одноразовый болот, булар многоразовый. Көрбөй калдым да сен. Бул эмне? Бул муларды мен иштеткенден кийинчи инструмент ошондо. Бул сиздин столуңуз турбайбы, э, бул жак? Аха. Тетраминге салып иштейбиз да. Бул азыр раствор эмне бар ичинде? Тетрамин бар. Тетрамин бар, э? Ушинтип салып, обрабатывать этип процентик койсоң. Тетрамин бар, ошо иштетилгенде баарын таштайбыз. Ал жакта кийин экинчи жолу ошол жака барып дагы өзүнүн экспозициясын билесиңер да. Ооба. Ошол убакта кармалат. Анан болду. Полный жуулат и стерилизация кирет. Так, булар эмне инструменттер? Азыр бир шприцтер чыгып А калды. булар эмне, обработанныйбы или буларды кетиресизби азыр? Обработанный. Булар обработанный. Ооба. Обработанныйлар эмнеге мындай боюнча турат? Айтып А эмнеге атам го. пакетке, пакеттин ичинде эмес? Мен айтып атпаймынбы, почти колдонбой, бүт азыр шприц одноразовый болуп калды, билесиң да, бүт немелер одноразовый болду. Но булар одноразовый эмес, байке. Жок, булар эмес, ол неме дейм, мунулар мурун аралаштырынчы, азыр тюбикте чыгып калган мындан. Пломба коюлат, ооба. Пломбалар. Ичинде болот, ооба, туура. А булар обработанный эмес азыр. Азыр да эме. Анткени бул пакеттин ичинде эмес. Ооба. Ну, биякта колгонго негизи болбойт болгон. Булар вот крышкасы жабык экен, я хочу похвалить, это хорошо, крышкасын ачып койгон, бул мүмкүн эмес. Ачылбайт, иштебей атканда эми. А одноразовыйларды ыргытыш керек, э? Ооба. Булар колдонула элек. Колдонула элек, колдонгону. Анан эмен журналды берип коесуңарбы? Эмнени? Мага эмени, инструментти обрабатывать эткен журналдар. Медсестра барбы силерде? Медсестра жооп бериш керек да ошого. Отлично. Специальный меме барбы? Бүгүн специально. Очень хорошо. Это с января 2020 года. Ол 3-январдан башталыптыр, э, төртү, а 5 иштебедиңер, э? Воскресенье болду беле, 5 эмне болду эле? Воскресенье жазбайбыз уже. Ооба, воскресенье жазылбайт негизи. 5-и воскресенье болуптур, ооба. Алтысы, жетиси, сегизи, тогузу, 10-у бүт бар экен. Бул жакта эмнелерди обработать эттиңер? Набор лоток. Набор лоток. Беш деген ошонун ичинде бүт. Ичинде. Ичинде бүт. Бүт. Бир Зонт, комплект бар. шприц, ой, эмелер бүт ушул жакта. Комплект бар да. Бул жакка жазып койсоңор, ошол комплектте эмне бар, негизи жазышат журналга. Берки журнал кара экен. Эми жаза берип, жаза берипчи. Эми жазышыңар керек да, байке, силерге ишенип келип атпайбы бул жака пациенттер, туурабы? Анан биз комплект деп эме кылып койгонбуз да, бир комплектте, бир набордо. Начало саат 12де салыныптыр и саат 1де чыгарылган экен, э, 180 градуста температурасы. Биринчи серый болуп цветин берет, анан кара цветке болот. По идее, мындай болот да. Ооба. Числосу менен кетет. Алты штук, так, 20-сы, 20 есть, 2018деги бүт баары бар экен, чыккандарына чейин. Бүт күнүгүсүн күнүгө жазыштар. Бул 2018, так, 2019дар дагы бар экен. Подпись есть здесь. Вот ушул жерден вот медсестру можно похвалить да, байке, ответственный экен, аябай таза карайт экен бул жакта. Аракет кылабыз. Бул эмне? Договор, УМОнун жок кылганы договор. А силер ошону берип эме кыласыңар, э, жөнөтөсүңөр. Және договор. Договор. Специальный пакеттерди алып келип беришет, ошол пакет Оказание боюнча услуг по жөнөтүп. сбору, транспортировке и утилизации медицинских отходов класса Б. Быйылкы договор экен, 2000 2019. 1-ноябрь. И 8-ноябрь 2020. Ошондой экен. Ооба. Ошо мына биринчи договор деп эскиси. Мынакей. Ушул боюнча келишип, жаным кылып кетишет. А мына экөөбүз бир жыл болгон экен. Ай, ооба, бир эле экен ошо. Аракет кылып Автоклавда. Атабыз азыр сухожировой менен, бирок сухожировойду запретить этилек элек. А тияка кирип көрсөм болобу мен сухожорду? Сухожировой тутулбайбы. А ошолорду көрсөтүп койсоңуз мага анда. Сухожировой турат, мына кана, включили, барып турабы эми могу. Ачсак болобу? Жок эмесиңби? Сала элекмин даже. А ачса болбойт, э? Мынияка сала элекмин да, ачпаш керек. Могул жерде 180 градус болот. Ошон үчүн. Ошону кетет. Анан специально мен ашыгыраак кылыш үчүн саат колдономун. Ушул жерде турат. Бир сааттан кийин, 15-20 минут ашыгыраак коюп, болсо, качан звонок болгондо гана өчүрөбүз. Ошо Биякта азыр ачканга 180 градустан кийин бир болбойт. саат тургандан кийин дагы 15-20 минут нарагыраак коюп коем. Андан кийин аласыңар. Анан кийин Э. алам, чтобы еще неме болбош. А бул жакта эмнелер? Как стерильный стол да. Дим, можно? Муну ачса да болбойт да, бул Ооба. стерильный да, таза, муну ачканга болбойт. Дим, можно поближе? Видно, инструменттер турат. А тетиги эме эмне бул? Кайсы? Вот этот. Могу стерильный неменичи, шариктердичи өз өзүбүз салбайбыз да, ошо калтага салып туруп могу ичине салабыз да, өз өзүнчө турганы болбойт да. Ооба. Или эртең ошондой калган да. А могу стеклолор, это же для пломба. Ооба. Пломбага да. Анан буларды кантесиңер? Почти азыр колдонбойбуз деп атам, мында аралаштырып атам, пломба жок болуп кетти азыр кээ кээде гана алиги. Многун колдонбойсуңарбы, анда турбайсыңар? Почти колдон, себеби мунуларды колдонгонубузда калып алгандачы кээде болуп калат да. Ой, байке. Колдонгонубузда гана колдонуп калат, а так. А муну ошо колдонуп бүткөндөн кийин кандай кыласыңар? Бул дагы бар, ошол немеге түшөт. Каяка? Бир стерилизационный эмеге барып, азыр көрсөңүз, кийгизип көрсөтөбүз. Ошол жерде турат, ошол жерде салынып, полный обработка болуп берет. Могул жерден тетрамин колдонобуз. Мед. Тетрамин. Дата изготовления 17 год. И срок годности 5 лет. Еще есть время. Крышкасын только жаап койгула. Анан могул жерде сперва тетрамин 4 литрге деп, мынакей, 60 миллилитр кошомун. Уже двухпроцентный машык болуп кетет ал. Анан? Өзү 1-1,5ге чейин колдонушубуз керек, чтобы еще лучше был. Силер ушинтесиңер. Ооба, ашыкчараак колдонуп. Кое берейин бул жака? Ушул жерге 4 литр суу батат, ошону 60 миллилитр. Азыр эмне суу, байке, бул кир эмеспи? Жок, кир эмес. Точно? Точно. Бул өзү 14 күнгө. Тетраминдин өзү положениясы, эгер өтө кыйын, жаман болуп кетсе, 14 күнгө чейин уруксат берилет. 14 күнгө чейин ушуну сактап тура бересиңер? Приказды окуңуз. Пациентчи эми, мен билем эми, пациент да, байке. Жок, мен айтып атпаймынбы, биз караштырып туруп. Силер пациентиңерди ойлойсуңар да туурабы? Күндө алмаштырабыз, понедельник күнкү да бул. Бизде. Бул понедельник күндүкү, э? Ооба. Бирок мына карасаңар, уже эле суу жаман болуп кетиптир. Еще лучше. Оңолосуңар дагы. Еще лучше аракет кылып атабыз го. Ошо, еще Анда да лучше жакшы болгонго болот. аракет кылгыла. А бул щетканы алып коесуңар бул жака. Эми Болбойт. тетраминдеми, бир аз налет болушу мүмкүн. Болбосо үйүбүзгө куюп берели, үйүбүзгө алып барып бир столго коюп коебуз тетрамин же эч инструмент салбайлы, налет болот обязательно. А что хорошо, еще у них зеркальце идет многоразовое. Одноразовый зеркальце колдоносуңарбы? А? Жок. Одноразовый менен? Жок. Жокпу силерде? Бул жактан жуугандан кийин бир саат мында турат зеркалалар. И ошону Бир көрсө. саат мында турат. Бул эмне? Процентный перекись. А, 6-процентный перекись водорода. Анан бул? Бул дагы. Ошо. Алып биринчи, койгула. экинчи номуру да. Мында бир саат, мында бир саат турат да. Анан чыгат. Анан кийин таза суу менен жууп, анан иштегенге беребиз. Ага чейин берилбейт, э? Ага чейин берилбейт. Бул жакта эмне? Ацолу? Бул эмне? Тряпкалары да берилет. Зоналарга бөлүнгөн тряпкалар. Ошону тетраминге салып, ошону жууп салып. Перекись водородко салабыз үч жарым. Хорошо. Мусорубуз бул. А бул өзүңөрдүн бияктагы эле мусоруңар, э? Мынау. Монукун мына пакеттерге салып. Эже, колуңуз менен кармай эле коюңуз. Пакеттин сыртында да. Специальный пакет берет, ошол пакетти салып, ошол менен тапшырабыз. Макул. Бул жака азыр илип коелу анда. Келиңиз. Ушул жерге азыр экөөбүз илип койбойлу анда. Илип койчу, кызым, баары бар просто. Ушуну карап жууш керек. Турган. Анан илип кой. Жидкое мыло менен жуйт экенсиңер, э, колуңарды. Так, жидкое мыло, срок годности 2 года. 23.06 канча болуп турат бул жакта, көрүнөт атабы? Мен көрө албай атам. 2017 болуп турат. А, 2 жыл срок годности экен. 2019-жылы уже просроченный экен булар. Эми алып барабыз азыр. Жок, муну уже алып кетиш керек. Жок, муну ыргытылыш керек. Ыргытабызбы? Кандай мусоруңар? Давайте мен датасын көрсөтүп коеюн камерага. 2017. 2017. Анан мынакей, бул жерин экөөбүз чогуу окуйлу. Срок годности 2 года от даты производства. Жакшы, хорошо, сиздики. Сизде бул жерде сиз да правсыз, мен да правмын. Неге? А мага чейинчи муну ошолор жок кылыш керек эле. Жок, ал сизге мурун эле келинген нерсе. Кайсы, могулбу? А эмне, магазинден албайсың, магазинден каяктан заказ кылып алсаңар да, датасын карабайсыңарбы? Датасын карайсыңарбы? Датасын караган эмес экен. Себеби ошо биздин ошол жактан ишенем да, ошо бүтсө срогу. Жок, сиз ал адамга ишенгениңиз зачем? Сиз бияктан, бул жерден, мына бул жактан ишениш керек. Магазинде бизге чейин даярдап бериш керек. Действительно караган эмесмин срогун. Эми Беркин, карап алып кетчи. туруңуз, э, байке. Жаңыныбы? Ошо жаңын көрөлү, келиңиз. Мынакей, датасы 22-жылга чейин бар экен. Эми муну ыргытыш керек, байке. Биз айтканда, орустар народ потреб деген бар го, ошолор келип жок кылып туруш керек да, биз жакшысын алып Силер турушубуз өзүңөр керек. жок кылышыңар, байке, сиз өзүңөр. Силер да барып, ошону алып туруп, ошону ыргытып жок кылып Кылабыз. турсаңар. Аны жок кылабыз, магазинге да Жок келип. кылып туруп, ошону жок кылып тургула, бизге жакшы срогу менен келип турат. Биз аларды жок Срогун кылабыз, караган экен. эмесмин. Аны моюнга алыш керек, караган эмесмин. Мусорка каякта силерде? Ыргытып саласыңар муну. Карайбыз да. Макулбу? Тиякта ватный эмелер жүрөт. Мынакей, байке. Ватный дисктер жүрөт, алып койгула. Мына. Бул эмне, байке? Бул эме, слепочный материал деп коет. Отура берсең. Азыр буга да жооп бербейсиз да, байке? Жок. Жооп бербейсизби? Бирок датасы жакшы экен. 2022-жылга чейин экен. Кишини алып. Анан айттым, буларды мен карабайм. Сиз аласызбы мунун баарына? Ооба, мен алам. Мындан кийин карап жүрүңүз, анткени Аракет пациентке кылам. Сиз айтканыңыздан кийин өтө жакшы болот. Мындан кийин алган нерсени карайбыз. Байке, пациент сизге келет, сизге ишенип келгенде, сиз просроченный нерселерди кылып, колун просроченный самын менен жууп, өзүңүздүн колуңузду эле өтүп кеткен, уже пайдасы жок нерсе менен колуңузду жууп, сиз даже вред алып келишиңиз мүмкүн. Просроченный пломбаны алып туруп салып койгон, бул туура эмес го деп ойлойм да. Ал сизге ишенип, иштеп келип, өзүнүн тапкан акчасын сизге берип, тишин кылдырып атат. Сизге ишенип аткан үчүн суранам, хотя бы датасын карап койгула. А буну специально дистиллированный суу куябыз муга. Бул азыр вот күндө, бир күндө үч жолу жуубуз деп атпайсыңарбы? Бир күндө үч жолу жуулгандай болбой атат, анткени биз биякта бахила менен жүрөбүз. Элдер вот баскан издери калып калды, жуулбайт экен. Ким баскан калып калды? Мына издер бул жакта турат, байке. Каерде турат? Колдорду үч эмес, колдорду 5 жолу деле жууйм күндө. Сизби? Мына могулар, бул грязьдер. Алып келчи. Мына жерге киришет дагы, бахил кийгенче эме болуп кетет да наркычы. Анан кээ бирлер бахил жок кийип алышат, ошондо эме болуп кетет. Сыртына тез тез эле жууп турам бирок. Сиз жууп турасыз э. Насчет, байке, журналдан, вот журналыңар аябай жакшы экен. Журналга вот пример кылып көрсөтсө болот ал нерсени. Медсестраңар аябай жакшы карайт экен, кандай чыгат, саат канчадан канчага чейин, өзү колду коюп бүт карайт экен, анысы жакшы. Срок. Эми карайсызбы? Да. Эми. Эми аракет кылам. Силер мага жардам бердиңер да эми. Ошол срокду караганда. Макул, байке. А мындан өтө жок, чоң жардам болду. Эми мындан кийин көп көп карап турам мен срок. Иштеп караганда. Макул, байке, чоң рахмат.